Аптада Бишкекте эмдиги жылга белгиленген парламенттик шайлоо учурунда мүмкүн боло турган кыйынчылыктарга арналган тегерек столду бийлик өкүлдөрү жогорку кеңешти катуу сынга алды. Анткени акыркы мезгилде парламент өкмөт тарабынан эң жогорку сапатта даярдалган 8 мыйзам долбоорун четке каккан. Мүмкүн ал мыйзамдарды депутаттар чындап эле негизсиз кабыл албай койгондур. Бирок ошону гана жүйө кылып өкмөт даярдаган долбоорлор сөзсүз кабыл алынууга тийиш деген аша чапкандык. Өкмөттөн чыккан долбоордун баары кынтыксыз болсо, анда аларды жогорку кеңеште карап керек эмне? Мындай логиканы улантса, жакында парламенттин өзүнүн да кереги жок болуп чыгышы мүмкүн. Өкмөт ушунчалык жакшы иштесе, анда эмне үчүн министрлер биринин артынан бири кызматтан алынып жатат? Дал ошондой бир жактуу жолго түшүп кетпесин деп парламенттик система ойлоп чыгарылган. Шайлоо босогосун 5%дан 10%га көтөрүлгөнү дагы абалды эч өзгөртпөйт деп айтылды. Анда андай өзгөртүүнүн кереги эмне? Маселе жөнүндө кененирээк Алтынбек Беделов. Кезектеги парламенттик шайлоого саналуу айлар калганда депутаттар шайлоо кодексине кезектеги өзгөртүүлөрдү сунуштай баштады. Алардын айрымдарына караганда шайлоого катталганда 8 жылдан кем болбогон партиялар гана катышууга укуктуу болот. Шайлоо алдындагы кампанияга берилчү күрөө акы 10 миллион сомго чейин көтөрүлүшү мүмкүн жана парламентке өтүү үчүн талаптуу босого шайлоочулардын 10%ына чейин көтөрүлөт. Белгилей кетсек, өлкө башчы Алмазбек Атамбаев 10%дык босогону колдой турганын билдирген. Мировой опыт показывает, что дүйнөлүк тажрыйба көрсөткөндөй 2 же 3 партиядан түзүлгөн парламент менен өкмөт туруктуу иштейт. Жогорку кеңештин депутаттары 4-төн кем эмес фракция болушун каалап жатат. Балким айрымдары парламенттеги ордунан айрылып калуудан чочулайт. 4 партия деле өкмөттүн туруктуу иштешине жол берет. Чтобы в парламенте было не менее 4 партий. Өкмөттүн жигердүү иштеши коалициялык көпчүлүктүн бекемдигине көз каранды. Бирок тил табыша албаган депутаттардын айынан 3 жылда өкмөт 3 жолу алмашты. Мындан улам болочок жогорку кеңешке 5-тен аз фракция өтүшү керек. 5 фракций более года одного очень трудно удержать коалицию. 5 фракция бир жылдан ашуун коалицияны кармап турууга мүмкүн болбой калды. Анткени бийлик үчүн күрөш бул айсбергдин көрүнгөн гана учу. Ал эми чындыгында көрүнбөгөн килем алдындагы иттердин тытышканы дегендей күрөш жүрүп жатат. Натыйжада мындай күрөш коалициялардын ыдырашына алып келип жатат. Коалиции быстро распадаются. Дүйнөлүк практика көрсөткөндө 2 партиялуу парламент менен өкмөтү жигердүү иштеген мамлекеттер көп. Андай парламенттерде негизинен оң же сол, демократтар менен социал-демократтар, республикачылар менен либералдар бири-бирине каршылаш болуп иштейт. Бирок Кыргызстанда либералдык партия жок. Бир кезде Сыдыков, Арабаев, Айдарбековтор түзгөн Алаш Ордо партиясы либералдуу болгон. Бирок эл арасында колдоо тапкан эмес. Спустя 100 лет в Кыргызстане нет либералов. 100 жыл өтсө дагы Кыргызстанда либералдык партия түзүлө элек. Алаш Ордо партиясы убакыттын өтүшү менен өзгөрүлүп, социалисттердин багытына түшүп, кийин солчул эсерлер менен биригип кетти. Андан соң алар өзүңүздөр билгендей репрессияга дуушар болду. Но потом вы все знаете, она была запрещена и репрессирована. Кыргызстанда 200 жакын саясий партия каттоодон өтүп, өзгөчө плюрализм пайда болду. Учурда партиялардын айрымдары биригип жатканын байкоочулар депутаттар сунуштаган 10%дык шайлоо босогосу менен байланыштырышат. Бул демилгенди Республика Атажурт партиясынын тең төрагасы Камчыбек Ташиев дагы колдойт. Аны менен жогорку кеңешке күчтүү гана партиялар келет. Залог боюнча бүгүнкү күндөгү мыйзам негизинде бул 500 миң сомдун тегерегин түзөт. Муну биз ойлоп атабыз, 10 эсе көтөрсө болот, 5 миллионго чейин көтөрсө болот. Бул кайсыл бир партияларды катыштырбай коюу ойдо эмес. Бул ошол катышкан партиялардын баардыгы шайлоого өтө олуттуу көз караш менен жоопкерчиликтүү катышуу керек. Анан шайлоого катыштым деген гана максат менен 20-30 партияны катыштыруунун коомубузга пайдасы жок экендигин биз билдик. 10%дык чектөө сунушун киргизген депутаттардын бири КСДП фракциясынын жетекчиси Чыныбай Турсунбеков. Эл өкүлү билдиргендей, бул ыкма менен майдаланган саясий күчтөрдү бириктирсе болот. Алсак 200 партия ондон бириксе, 20 гана партия калып, атаандаштык күчөйт. Парламентке аз фракция өтүп, жигердүү иш башталат деген кыялданулар бар. 4-төн кем эмес партия парламентке кириш керек деген сунуш болуп атат. 4-төн кем эмес партия деген сөз 10%ды өтө албай калса дагы деп турабыз да. 10%ды бир да партия өтө албай калса дагы 4 партия кирет, бир партия өтсө дагы 4 партия кирет, 2 партия же 3 партия өтсө дагы 4 партия кирет, 4 партия өтсө ал автоматтуу түрдө жеңиш болот.
Ошентип алдын ала түзүлгөн пландар боюнча парламентке 4 гана фракция кирүүгө тийиш. Белгиле кетсек, шайлоо кодекси буга чейин жалпысынан 9 жолу өзгөртүлгөн. Эгер депутаттардын азыркы демилгелери мыйзамдаштырылса, саясий партиялардын саны бир топ кыскарышы ыктымал. Бирок шайлоого катталганына 8 жылдан ашкан гана партияларды катыштыруу демилгесинде нааразылыктар чыгышы мүмкүн. Нельзя вот это 8 лет ставить в качестве саясий рынокко кирүү үчүн 8 жылдык чектөө койбош керек. Чындыгында шайлоодо негизги объект ким? Албетте электорат. Аларды ойлош керек да. Мен түшүнөм, шайлоо алдында бир партия шашылыш түзүлүп, жергиликтүү кеңештерге уюштурулган шайлоого катышса болот. Бирок парламенттик шайлоого 8 жылдык чектөө туура келбейт. Андан көрө добуш берүүчүлөрдүн укуктарын ойлош керек. Ну просто 8 лет и все это, мне кажется, это ну, не совсем правильно. 2011 жылдагы парламенттик шайлоо шашылыш уюштурулгандыктан анын бир топ мыйзамдык жактары бышпай калган. Ошондуктан азыркы өзгөртүүлөрдүн эрте сунушталып жатканын серепчилер колдойт. Бирок эң башкысы шайлоонун кантип уюштурулган эмес, элдин кимге добуш берери. Электораттын ар бир өкүлү парламентке кирем деген талапкер партияга 2-3 жөнөкөй суроо бериши керек. Турмуштун жакшырышы үчүн партия кандай чара көрөт? Аны ким жана кандай жол менен ишке ашырат? Если человек находился во власти 10 лет. Эгер 10 жылдан бери бийликте жүргөн адам ар кандай көптөгөн убада берип, бирок сөзүндө турбаса шайлоодон өтсө деле кайра элдин башын оорутар белгилүү. Мындан улам партияларда бири-биринен көчүрүлүп жазылган программалар эмес, маселелерди чечүүгө мүмкүнчүлүгү чыныгы жеткен жана реалдуу максат койгон партиялар керек. Бирок 10% босого бул өтө эле жогору. Анткени өтпөй калган майда партиялар шайлоодон кийин бир топ маселе жаратышы мүмкүн. Бул ире добуш берүүгө биометрикалык маалыматтарын тапшырган жарандар катышат. Бирок жакында Ысык Көл жана Нарын областарында маалымат топтоого пайдаланылган 2 компьютерден уурдалышы чогултулган биометрикалык маалыматтардын коопсуздугу тууралуу маселени кайрадан курч койду. Анткени менен ал маалыматтардын негизинде көптөн бери анык болбой келген шайлоочулардын так саны такталышы мүмкүн. Бирок ал сан өтө төмөн да болуп калышы ыктымал. Алтынбек Беделов, Аман Бакиров, Манас Бакешев, НТС Жумалак.